kız payda köçün. Biz menen yolgo çık, jalga sıkırdı. Jürü dep şama, şaşırma. Отырган менин кезегим. Макул. Азыр мен кийинип алайын. Мен даярмын. Аклай, мен сенин каалаганыңды аткарам. Мен чемчип дай очком келет. Эң жакшы. 1 2 Токтоп. Мүнсен болбогошу мүмкүн. Чыныгы сыйгырчылар акалай, макалай деп айтышат. Чын эле? А мен аз жерден унутуп кала жаздадым. Акалай, макалай. Салам балдарым. Ой. Аа, саламатсызбы, чоң ата? Саламатсызбы. Карачы, Актан аткарылды. Эмне аткарылды? Актан. А сен эмне таң калышты кийинип алгансың? Анткени мен сыйкырчымын да. Актан сыйкырды таякчанын жардамы менен мага канат пайда кылайын деген. Анын ордуна сиз пайда болуп калдыңыз. Чын эле керемет экен. Балдар, мен дайым айтчу эмес белем. Дүйнөдө керемет бар деп. Актан, сен чыныгы сыйкырчы эмес экениң эле өкүнүчтүү. Чыныгы болсоң канат пайда болмокта. А мен билем. Чыныгы сыйкырчылар жумокто гана болушат. Жок, андай эмес. Мен өзүм бир чыныгы сыйкырчыны билем. Кандайча? Чын элеби? Ал кайда жашайт? Анын сакалы барбы? Ал эмне кыла алат? Бизге азыр сыйкырчы керек да. Чоң ата, ал жөнүндө айтып бериңизчи. Болуптур, болуптур. Ыңгайлуураак олтургула. А дегенде айткылачы мага. Силердин оюңар боюнча чыныгы сыйкырчы кандай болот? Ал карыган. Анын башында актандыкындай үч бурчтук калпакчасы болот. Анын дагы сакалын албайт. Кантип сакалын албайт? Мен анын сакалы узун деп айтайын дегем. Бирок сакалы апапак. Апапак эмес, боз. Жакшы, жакшы. Дагы кандай? Дагы анын узун кемселүү болуш керек. Меникиндей. Анананын сөзсүз сыйкырдуу таякчасы болуш керек. Анандагы бардык жомокторду анын аты өзгөчө болот. Аз саматсыңар. Бирок биздин сыйкырчы бир аз башкачараак. Эмне? Сыйкырчылар да ушундай болчу беле? Болот. Анын аты да чын эле өзгөчө. Ал эмне? Изумруд шаарынын сыйкырчысыбы? Ал каяктан? Кайда жашайт? Ал кандай сыйкырды иш жасаган? Аа, ал азыр каякта? Кананда, келгиле. Мен силерге ирээт менен айтып берейин. Ал алыскы, жакшынакай бир өлкөдө жашаган. Баарынан да балдарды жакшы көрөт. Анын өлкөсүндө көптөгөн балдар бар. Алар ден соолуктары чың, анан бактылуу балдар. Бирок күндөрдүн бир күнүндө ошол боорукер сыйкырчы башка өлкөлөрдөгү балдардын жаман жашаганын билип калат. Ал муну туура эмес деп ойлоп, дүйнөнүн бардык балдарына жардам берүү үчүн жөнөйт. Ай-ай-ай, анда ал бизге да учуп келиптир да, э? Ооба, ошондо биз аны менен таанышканбыз.
Чоң ата, андан ары айтып бериңизчи. Ал бир өлкөдө балдар үчүн мультфильм жок экенин билип калат. Кандайчы? Такыр жок бекен. Такыр жок экен. Ал эми биздин сыйкырчы өзү чоң болсо да мультфильм көргөндү жакшы көрчү экен. Ал ошол өлкөгө барып, анан балдар менен таанышып, көп-көп кызыктуу жана билим берүүчү мультфильмдерди белек кылды. Азамат Турбаев, антпесе мультфильм жок, кантип жашамак эле? Бирок муну менен эле сыйкыр бүтпөйт. Боорукер сыйкырчы башка жердеги балдар витамин жетишпегендиктен арык жана алсыз болуп, анан көп ооруганын билип калат. Анан аларга витамин бериптирби? Ооба. Анан алар ден соолугу чоң жана күчтүү болуп чоңоюшуптурбу? Туптуура. Ошол өлкөнүн үстүнөн учуп баратып, ал дагы бир башка балдардын бала бакчасы жок экенин көрөт. Ата-энелери жокту, алар үйдө жалгыз калышчу бекен. Ооба. Алар кечке чейин терезенин түбүндө олтуруп алып, ата-энесин күтүшчү экен. Ал абдан көп жакшы иштерди жасаптырды. Ал чын эле балдарды аябай жакшы көрөт экен. Колуңарды жуугула. Түшкү тамактын маалы келди. Мынакей, дастарконда табылды. Актамдын ининде. Атаке, мен сөзсүз берем. Азыр чоң атамдын жомогун аягына чейин угалы, анан келебиз. Силерге бир сыр ачайынбы? Сыр дейсизби? Ооба. Эмне сыр? Азыр силер биздин сыйкырчыбыздын колу тийген дагы бир нерсени көрөсүңөр. Мультфильм менен витаминдерден да башкабы? Ал кандай сыр? Бирок биз аны менен тааныш эмеспиз да. Ал биздин унубузду жана тузубузду мурункудан да пайдалуу кылган. Мен аны менен аябай таанышкым келип атат. Мен дагы. Ал мага абдан кызык болуп атат. Бул ким болду экен? Аты ким? Ооба, анын өзгөчө аты кандай болду экен? Болуптур. Мен силерге бул сырды ачайын. Биздин сыйкырчыбыздын аты Тимати. Же болбосо жөн эле Тим. Чоң ата, келгиле. Тиматини биздин түшкү тамакка чакырабыз. Ал кайда баратат? Ал Кыргызстандагы бардык балдарга жардам берип, эми башка өлкөгө учуп кеткени жатат. Анткени көптөгөн балдарга мындай сыйкырчы жана ал жасаган мыкты иштер абдан керек да. Ал башка балдарга жардам берем деп учуп кеткен атабы? Ооба. Тимати! Рахмат сизге. Бизге дагы учуп келиңиз. А
daily practice this phrase in the most honest way. I find something special in someone each day. We'll lift up the world one heart at a time. It all starts by saying this one simple